Мектеп убагынан баштап эле физикадан бизге үйрөтүлгөн нерсе бар. Ньютон дарактын түбүндө олтурган убакта алма башына түшүп, мындан кийин жер тартылуу күчү боюнча илмий иштерди баштап, жерде магнит күчү заттарды өзүнө тартып турат деген мыйзамды илмий иштерге киргизди деп бизге үйрөтүлгөн. Бирок Ньютондон 600 жыл мурда Мухаммад Шариф Идриси деген мусулман аалымы бул нерсени китепке жазып калтырып кеткен эле. Же болбосо Коперник теориясы деген илим мектеп окууларында азыркыга чейин үйрөтүлөт. Коперник айткан: күн өз огунда айланат жана жер да күндүн айланасында айланат деп 1500-жылдары айткан болсо, мындан мурдагы 800-жылдарда Ахмад ибн Мухаммад ал Фаргани бул сөздөрдү айтып, китептерге жазып кеткен. Же биринчи самолетту ойлоп таап учкан адамдар ага ини Райттар деп айтылган. Алар Леонардо да Винчинин сызмаларынан пайдаланган абалда самолетту жасап учушкан. Бирок Леонардо да Винчиден 700 жыл мурда жашаган Ибн Фирнас мусулман аалымы канаттуу схемаларды сызып учкан адам. Илимпоздукту көрсөткөн Бэббидж аппараттар, механизмдерди жасаган себептүү дүйнөдө жаңы коом, жаңы кадамдар башталган деп айтылат. Бэббидж 1800-жылдары бул илимди ачкан болсо, андан 700 жыл мурда 1100-жылдары Исмаил ибн Раззоз ал Жазари аппарат, робот машиналарды жасаган. Өсүмдүк жана жаныбарлар жөнүндөгү маалыматтарды National Geographic аркылуу үйрөнөбүз. Бүгүнкү күндөгү National Geographic көрсөтүп жаткан маалыматтарды көпчүлүгүн мындан 1000 жыл мурда жашап өткөн мусулман аалымы Закария ибн Мухаммад ал Казвини өз китептерине киргизип кеткен эле. География, геометрия, астрономияда, медицинада, дүйнөдөгү ар кандай илимдерди жаңы бир баскычка алып чыккандар негизинен мусулман аалымдары болгон. Алардын ичинен көпчүлүгү орто азиялык туркий аалымдар эле. Бул миңдеген жылдарда тажрыйбада келген илимдер аббасилер доорунда бул китептер топтолуп, карап чыгылган. Мисалга, дүйнөдө биринчи жолу бөйрөк операциясын жасагандар мусулмандар болгон. Дүйнөдө биринчи болуп көзгө катаракта операциясын жасагандарда 996, 1020-жылдары Аммар ибн Али ал Мавсили тарабынан болгон. Ибн Синанын медициналык китептерин 600 жыл бою Европада таалим окуу сыпатына киргизген. Бүгүнкү күндө да кай жерде операция жакшы жасалса, Ибн Синанын илиминен пайдаланышат. Эң ири операция жасалчу Германия, Индия, булар Ибн Синанын илиминен дайыма пайдаланып келишет. Индияда болсо адамдын көптүгүнөн практикалар жаныбарлардан эмес, адамдардан кылынганы себеп операциялар көп болот жана арзан. Мусулман аалымдарынын бүгүнкү күнгө келтирген пайдаларын атап олтурсак, 10 күнгө созулушу мүмкүн. Ошол убактагы Европа калкы, христиандар илимсиздикке баткан доор эле. Инжил же диний китептерди бир гана чиркөө жумушчулары жана уламалар гана окуп, мазмунун элге жеткирчү. Рим папасы салыпчылар жүрүшүнө калкты үндөп, мусулмандарга каршы диний согушту баштап, өзүнүн аброюн күчөтүү үчүн бул нерседен зор пайдаланган. Европалыктардын айырмасы башына түйшүк келгенде, бул түйшүгүмдүн себеби эмнеде деп изденишкен. Ошол убакта дүйнөгө чума оорусу тарап, Европанын 50-60 пайызы кырылып кеткен. Бул дарт мусулмандардын арасында кем тараган, анткени алар күнүнө беш маал даарат алып, таза пакиза жүргөнү үчүн бул оорудан мусулмандардын өлүү саны аз болгон. Бул дарт биздин күнөөлөрүбүз себебинен болуп жатат, демек, чиркөөлөргө келип, күнөөңөрдү айтып, үч төрт тыйын таштап кеткиле деп, бул ибадаттарына үндөйт. Чиркөөгө барган калк чиркөөдөгү уламалар жана кызматчыларда оорудан кырылып кеткенин көрүп, бул жерде башка маселе бар деп баш катырышып, илимге көңүл буруп, басым жасашат. Булардын үстүнө түшкөн экинчи түйшүк — ата бабаларыбыз тарабынан Рим империясынын кулашы. Испания кардиналы Джон айтат: биз мусулмандарга каршы согушуп, ката кылган экенбиз, себеби мусулмандардын этикаты, акыйдасы боюнча согушуу акыйданын бир бөлүгү экен деген. Иса алейхиссалам согуш кылбаган. А бирок Мухаммад алейхиссалам согуш менен даават кылгандыктан, бул дин этикатынын бир бөлүгү экен. Биздин согушубуз ката болгон. Биз алардын согушсуз динин жоготуу үчүн бир ушундай саясат ойлоп табуубуз керек деген. Бүгүнкү күнгө карасак, 1582-жылы Рим папасы Григорий тарабынан түзүлгөн календарды пайдаланабыз. Мындан 150 жыл мурдагы учурга карай турчу болсок, мусулмандар жашаган жерлерде хижри календарды колдонушкан, а бүгүн болсо миладий менен пайдаланабыз. Мындан тышкары, дем алабыз. Кайсы күнү? Жекшемби күнү. Мындан 100 жыл мурда мусулмандар жашаган жерлерде жума күнү дем алуу күнү болчу, себеби жума күнү ибадат күнү. Бүгүнкү күндө дүйнө бойлоп жекшемби күнү дем алуу болот, анткени жекшемби христиандардын чиркөөгө барып ибадат кыла турган күнү. Мындай мисалдарды жүздөп келтирсек болот. Ошентип, адилеттүү динибиздин падышалыктары уланып келет экен. Умавийлер доорунда бийлик тарабынан туура эмес саясаттар, акыйкатсыздыктар пайда болот. Бул туура эмес саясатка ким баш көтөрөт? Албетте, диний уламалар. Ошол диний уламалардын биринин аты Номан эле, каймана аты болсо Абу Ханифа. Бул Абу Ханифа мазхаб башчыбыз имам Азам өлкөнү башкаруудагы зулумга каршы чыккан. Бул каршылыгына умавийлер чоң мансапты сунуш кылат. Имам Азам: «Бул өкмөт мага мечиттерди эшигин санап чык десе да кылбайм. Булардын тарабын алып кызмат кылчу болсом, буларды зулумун туура деген болом», — деп баш тартат. Умавийлердин жүздөгөн жакшы иштери бар болуп, бир гана катасына ушундай позициясын көрсөткөн. 100 жакшы иши бир катасын бекитип кетпеген. Бул Абу Ханифа мазхаб башчыбыз чыныгы диний улама болгон, пайгамбарлардын чыныгы мураскору болгон. Бүт пайгамбарларды карай турчу болсок, зулумга, туура эмес саясатка каршы чыгышкан. Баарынын көңүл бурган нерсеси инсан укуктары болгон. Абу Ханифа чоң бизнестерди кылган. Аталарынан калган мурас себептүү да өтө бай болгон. Бул байлыгын шакирттерине жана илим берүүгө бөлүп, миңдеген илимдүүлөрдү чыгарган. Бүгүнкү күн менен айта турчу болсок, мультимиллионер болгон. «Байлыгым бар эле, бизнесим бар, шакирттерим бар, аларды коргоом керек» дебестен, акыйкатсыздыкка каршы чыгып, жазаланып, кыйноого салынган, бирок кайтпаган. Кийинчерээк өлкө башкаруу аббасийлердин колуна өткөн соң кубанып, булар адилеттүүлүктү жүргүзөт десе, алар да умавийлердин жолун улантат. Мазхаб башчыбыз зынданга ташталып, ал жактагы кыйноолордон улам шейит болот. Ханбали мазхаб башчысы Ахмад ибн Ханбали чыныгы диний улама болгон. Аббасийлер ал кишини да катуу кыйноолорго салган. Кийинчерээк камактан бошотулгандан кийин, «Зулумуңарды туура деген болуп калам» деп, өлкө тарабынан келген белекти кабыл кылбайт. Эстетип өтөбүз, умавийлер да, аббасийлер да шарият мыйзамы менен башкарылган. Мусулмандардын ар тараптан өнүгүп чыгуусуна себепкер болгон аббасийлерге Абу Ханифа да, имам Ханбали да «Булар илим берүүнү өнүктүрүп жатышат» деп, миң жакшы иши болсо да, бир акыйкатсыздыгы себептүү «Мен булар менен эмесмин» деп, өздөрүнүн позициясын көрсөтүшкөн. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айткан: «Кимде ким эл тарабынан амаанат болгон мамлекет ишинде болуп туруп мансабынан пайдаланса, ал наалатталсын» деген. 1900-жылдары усманийлер доорунда Шариф Хусейн деген адам болгон. Ал Меккеде төрөлүп өскөн диний улама жана пайгамбарыбыз алейхисаламдын 37-урпагы эле. Аны адамдар фанатизм кылып, туш келген адам колун өөп кетчү даражага жеткен. Бул Шариф Хусейнге Британия байланышка чыгат жана айтат: «Сен усманийлерге каршы төңкөрүш кыл, араб өлкөлөрүнүн баарына сени падыша кылып, сага беребиз» дейт. Ал кубанган абалда өзүн ээрчиген фанаттарын, «О, пайгамбарыбыздын урпагы, аалым» деп ээрчигендерди чогултуп, усманийлерге каршы согуш кылат. Бул согушту жихад деп айтат, анткени усманийлерди капырга чыгарып, муртат дейт. Бул фатвалар, албетте, Британиянын сөзүн уккан себептен болот. Британия акча жана куралды берип, усманийлерге каршы согушуна колдоо көрсөтөт. 1916-жылы июнда согуш башталган болсо, согуш башталбастан бир ай мурда, май айында Франция менен Британия араб жерлерин, кимге кайсы жерлер тиерин белгилеп коюшат. Бир бөлүгүн Франция өзүнүкү деп белгилесе, башка бир бөлүгүн Британия ээлеген эле. Алар Шариф Хусейндин үстүнөн оюн кылып, акмак кылышкан. Акыйкатта усманийлердин араб жерлери колдон кеткен. Шариф Хусейн өзүн Хижаз падышалыгы деп жарыя кылган. 1917-жылы Британия өкмөтү Ротшильд үй бүлөсүнө Палестина жерлерине яхудийлер өлкөсүн курууга уруксат берет. Бул уруксаттын аты Бельфур декларациясы деп аталган. Кийинчерээк Шариф Хусейнди оюндан чыгаруу үчүн Саудтар үй бүлөсүнө: «Сен Шариф Хусейнди жоготсоң, арабтарга сен падышалык кыласың», – дейт жана акча куралды ашыгы менен берет. Сауд үй бүлөсү чөлдө жашаган бедуиндер болгон. Алар Шариф Хусейнди араб өрөөндөрүнөн куугунтуктап, Кипрде жашап калат. Бирок Британия баары бир аны сыйлыктап, анын уулун Иордания падышалыгы кылып коет. Бүгүнкү күндөгү Иорданиянын тактысында отургандардын баары Иордан мамлекети түзүлгөндөн бери баардык жетекчилери ошол саткын, чыккынчы Шариф Хусейндин урпактары болот.